Қарындашына болушып, кеше өлтіруге шектелген жаран 2 айға қамалды. Қойташтағы аскердік бөлікті қызмат өтеп жатқан жокер қаза олды. Башқы прокуратура қырғыз көмірді жемқорлық фактысы білдірді. билдирди саламатсыздарбы эфирде айтмақшы. Жүйді адам өлтіруге шектеліп жатқан сухрап Жумақолов екі айға қамаққа алынды Бұл туралуанын адвокаты эрхан ирискулов билдирди ничего не понимаю биринчи июлда ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы чүйдө жолдо ок атуудан улам каза болгон адамдын окуясына байланыштуу териштирүү башталганын маалымдаган милициянын маалыматына караганда отуз үч жаштагы келин токмоктон бараткан жерине жетип алуу үчүн аялдамадагы машиналардын бирине олтурган унаанын айдоочусу келинге ыдык көрсөтүп жаткандыктан агасына телефон чалып башка унаага олтуруп кеткен бирок айдоочу артынан жетип барып күч колдонуп сыртка чыгарууга аракет жасаган ошол учурда келиндин агасы келип ок чыгарган айдоочу жаракат алып тез жардам унаасынан көз жумган күч органдары адам өлтүрүү беренеси менен кылмыш ишин козгогон жабыркаган келин соц тармак аркылуу элге кайрылып окуянын чоо жайын айтып берген анда унаада аны менен чогуу олтурган башка күбөлөр да бар болгону айтылат видео интернетке тарап колдонуучулар келиндин агасын актоо же жазасын жеңилдетүү керектигин жазышууда What the fuck is this? бүгүн төртүнчү июлда кой таштагы аскердик бөлүктө кызмат өтөп жаткан жоокер каза болгонун коргоо министрлигинин басма сөз кызматы билдирди мекеменин маалыматына караганда окуя түнкү саат экилер чамасында болгон номер жетимиш үч сегиз жүз тогуз аскер бөлүгүнүн анык мөөнөттөгү кызматын өтөп жаткан аскер кызматкери катардагы ж э постто сакчылык кызматын өтөп жатып курал колдонуудагы байкабастыктын натыйжасында кокустан ок чыккан жоокер жаракат алған жерінен көз жұмған деп білдірді министерліктен басма сөз қызматы. маркумдун туугандары қоқыстық туралы версияны четке қағып қоқыстық екеніне экенине бей тұрғанын білдірішті. Оқия болгон жерде башқы штабдың жетекчилиги аскер прокуратурасының кызматкерлери аламүдүн райондық ички иштер эксперттері эксперттері жана ноль аскер бөлігінің кызматкерлеринин құрамында түзүлгөн комиссия іштеп маалымдалды башкы прокуратура кыргыз көмүр ишканасында жемкорлук фактысы аныкталганын кабарлады мекеменин маалыматына караганда бишкек шаардык прокуратурасы жүргүзгөн териштирүүнүн жыйынтыгында мамлекетке жүз жыйырма жети миллион сомдон ашуун каражатка зыян келтирилгени аныкталган текшерүүнүн жүрүшүндө кыргыз көмүрдүн жетекчилиги жана жооптуу кызматкерлери кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланып мамлекеттин кызыкчылыгына карабастан эки ишкана менен кара кече көмүр кенине балыкчы шаарына чейин эки жүз миң тонна көмүр жеткирүү үчүн атайын бекитилгенден эки эсе жогорку баада келишим түзгөнү аныкталганы белгиленди аталган факт боюнча кылмыш жаза кодексинин кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана билип туруп пайдасыз контракт түзүү беренелеринин негизинде кылмыш иши козголуп тергөө башталды ушул жана башка жаңылыктарды кененирээк бизон kgе сайтынан окуй аласыздар